Расул Авазбекович, түшүнүгүм боюнча, баягы Кыргыз славян университетинин баягы деңгээли түшүп кеткен, жокко чыгып баратканды көтөрүш максатында болуп аткан, туурабы? Силерден сунуш: кандай карайсыздар жер жерлерге филиалдарын ачканга, ар кайсы облустарга? Жакшы суроо бердиңиз. Кыргыз Россия славян университетинин деңгээли бир аз түшүп кеткен. Аны эки тарап тең түшүнөт, Орус Федерациясы дагы, Кыргыз Республикасы дагы түшүнүп атабыз. Ошондуктан буга жаңы дем беришибиз керек. Анын алкагында бир топ финансылык каражаттар салынат. Керек болсо, университеттин статусу дагы өзгөрөт. Статус өзгөргөндөн кийин баягы башкаруу комитетинин коллегиалдуу орган катары анын дагы статусу жогорулайт. Филиалдарды ачканга мүмкүнчүлүк сөзсүз түрдө болот деп ойлоймун. Эгерде ошол эмгек рыногунун анализи керек биринчиден. Мүмкүн, кээ бир жерде ачканга толук мүмкүнчүлүк болот. Анткени айтпадымбы, эгерде статус берилсе, ал өздөрү чечкенге толук кандуу укуктуу. Азыр, Расул Улукбекович, Улан Бердибаевич, комитеттин чечимине киргизип койсок болобу ушул нерсени, жер Албетте. сунуш катары? Албетте, Улан Болотбекович, сиз айткан сунушту комитеттин чечимине киргизебиз жана добушка коюп, ага биздин мемебиз толук мүмкүндүк берет. Рахмат, карап коебуз жер жерлерге ачуу боюнча. Рахмат.